Мадумаровду сыйлайм, мисалы үчүн, өтө чечен, анан мындай бир тазалыгы менен. Тазалык дегенде уурдап алган, жеп алган эч качан жабышкан эмес да, болгону эле жанагы каптап келип, ушу жанагы Жогорку Кеңешти чаптайбыз деп эле ошондон бузуучу болгон. Бирок ошол эле убакта кээ бир адамдар бар, урматтуу бир туугандар, булар жана орозо битир берип атканда санап бербейт, көп берет. Ушул Мадумаров жаман, жана элдин баары жаман көргөн Мадумаров, анан элдин баары жакшы көргөн Мадумаров. Ошол Мадумаров бир жолу келип атат дагы, анан бала чок орозо битир алып келген мечитке келди. Жазып койгонбуз да, 32 сом буудайдан, 22 сом арпадан, анан 600 сом курмадан, бирнекеден десек, айтат: «Ата, канча беребиз?» — деди эле. «Балам, биз курманыкын беребиз», — деп, эң чоңун алып, ошону берип атат да. Анткени ал Мадумаров. Аны биз уурдап алганын көргөн жокпуз, жеп алганын көргөн жокпуз. Только тилинен баарыбыз коркобуз. Тили жанагы жанагыдай 1000 автоматтан күчтүү, мисалы үчүн да. А бирок ошондо мен айттым: «А, — дедим, — балам, бизге болбойт да». Анткени бул аты Мадумаров, урматтуу бир тууганым. Альхамдулилла, намаз окуп атат. Намаз окуган мусулмандарды биз мактасак, иншалла, жакшы жараша бере турган болот. Ошол сыяктуу ар бир адам өзүнүн кадыр баркына жараша уяла турган болот.